Алейкум, эже, кандайсыз? Алейкум. Жакшысызбы? Жакшы. Сиз бизге дем салдырганы келип жүрдүңүз, а? Ооба. Дем салдырганга чейин эмне болуп ооруп жүрдүңүз? Мен ар кайсы жерим ооруй берчү күндө эле. Бир күн башым, бир күн ашказаным, бир күн ичим ооруп эле. Анан акыркы күндөрү жүрөгүм лакылдап, давлениям көтөрүлүп кетип аткан да. Намазга турганда жүрөгүм лакылдап баштачу. Дем салдырганда канча күн дем салдырдыңыз? 28 күн келдим. 28 күн тузга жаттыңыз? Ооба. Май суу колдондуңуз. Тузга жатып, дем салдырып жүргөндө жакшы жүрдүңүзбү? Ооба. Азыр акыбалыңыз кандай? Жакшы, эң сонун. Жакшы болуп калдыңыз? Жакшы. Айыктыңыз? Айыктым. Азыр ушул оорулар менен канча убакыттан бери ооруп жүрөсүз, көптөн бери? 15 жылдан ашык. 15 жылдан бери ашык ушинтип ооруп, оорулаңыз, биягыңыз айыгып, биягыңыз ооруп, кыйналып жүрдүңүз. Постоянно эле ооруп жүрчүмүн. Азыр жакшысыз? Шүгүр, жакшы. Алла шыпа берсин. Кудай буюрса, толугу менен айыгып, жакшы болуп кеттиңиз. Бизде ошол сиздин ооруңуз 28 күнгө талап кылынды. Ошо тынбай келип, дем салдырып, Куран ыйык, Аллах Тааланын ыйык аяттары сизге шыпа берди. Аллага көп мактоолор болсун деп, Кудайга чын жүрөктөн ыраазы болуп, эми Кудай буюрса, беш маалга бекем болуп, үй бүлөңүз менен бактылуу өмүр сүрүп, көп узун өмүрүңүз узун болуп, көп жашаңыз. Амин. Жакшы жетип алыңыз. Каяктан келдиңиз эле? Кочкордон келгем. Кочкордон, а? Эми аман эсен Кочкорго жетип алыңыз. Ооба, Аллахым сизге дагы ден соолук берсин, узун өмүр берсин, элге кызмат кылып жүрө бериңиз. Амин. Чоң рахмат. Амин, жакшы болуңуз.